Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кушубак күнүңүздөр менен, кечиңиздер менен, туугандар! Москва жергесинен жалпыңыздарга салам айтабыз, биздин өзгөчө авто сүйүүчүлөргө. Бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2017 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Таксиге бар жогу даяр, страховкадан башкасы. Страховкасы эртең 7 числодо бүтөт экен. Төрт зимний баллону менен ушул ИПда тура берет. Баасы боюнча 520 миң плюс, жакшы торг болот, туугандар. Анан страховка Московский область экен, бир 50 миң тегереги болуш керек, 50 миң, 60 миң. Дагы карап көрөсүздөр, арзаныраак жактардан жасатып аласыздар. Машинанын состояниясы жакшы экен, көрүп турасыздар. Эми сиздерге ички салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. И айта кетчү нерсе, чашканы сөзсүз алмаштырыңыздар, чашканы сөзсүз алмаштырыңыздар. Мондой чашка болуш керек, мондай, көрдүңүздөр, стандартка жооп бербейт. Так, айдоочунан алгач бир эки комментарий алайлычы. Келиңчи, тууган. Ол электропакетти эмне кылып бергенсиз же өзү ошондойбу? Өзү ошондой болчу. Өзү ошондой беле? Машина кимики? Машина аренда. Сиз арендадабы? Канча төлөп атасыз арендага? 1706 бир. А электропакеттер иштейби экөө тең? Блокировка, разблокировка, багаж чехолдорун бир сыйра алмаштырып аласыздар. Йоп, бисмилля рахмани рахим. Так, мафону бар, кондиционер бар, печка, автомат коробка. Ключүңүз ичинде экен, алдырып көрөбүз. Бисмилля рахмани рахим. Так, чехолдор боюнча көрүп турасыздар, арт жагы дагы таза, эми алмаштырып алсаңыздар болот. Лобовойдо трещинасы жок. Мотор жагыңызды ачың. 312 миң экен пробеги, чек дагы күйүп калыптыр, туугандар, мынакей. Оп, бисмиллахиррахманиррахим. Азыр жасай турган немеси бар экен ходовой жактан? Жасай турган азыр жок, пока нормально. Эч нерсеси жок, только айдаш керек. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Которуп берем деди бүгүн. Зимний которуп береби бүгүн? Ооба, бүгүн которуп. Болду да. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Крылосу чечилген, капоттун крышкасы таза. Мына крылосу дагы, мына крылосу дагы таза экен, бирок жок, чечилиптир. Чечилиптир, үстүнөн баягы краска берип коюптур. Мотору май жеп экен, доливка кылдыңызбы? Замена литр жейт. Литр жейт, жакшы. Заменден заменге чейин литр жесе жакшы экен. Өзү негизи булар заводской жейт, туугандар, билесиздер. Ооба, багаж жагыңызды ачың, тууган. Так, учурда летний баллондо, жакшы летний баллондору. Мына Октавияны көрдүңүздөр. 2 күн болду ушул үнүбүзгө алып бердим. Так, багаж жагы боюнча бир сыйра меткаларын көрүп коелу. Крышка багажник чечилген, сразу эле көрүнүп турат. Так, меткалар ордунда экен. Мына меткалар дагы ордунда. Связга кимдин телефон номерин коебуз, тууган? Хозяин. Хозяиндикин, а? Сиз болгонун көрсөтүп коесуз машинаны. Так, видеонун темасында номер болот, туугандар, чалып, байланышып көрөсүздөр. 520 миң, жакшы торг болот, туугандар. Сен ыраазы болсоңор, кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.